Дин деп ар ким көрсөтүп аткан, товар деп көрүнгөн динди кармай бербегиле. Пайгамбарыбыздан бери бузулбай келаткан туура динди гана карманган аракетинде бололук. Көрүнгөн бурчтан отуруп, интернетке кирип алып, белгисиз бирөөнүн сөзүнөн динди үйрөнбөстөн, динибизди белгилүү адамдардын оозунан, уруксат берилген китептерден гана окуп үйрөнөлүк. Дин бул аманат. Динди кимден алып жатканыңарга карагыла деди. Дин талап кылганыбыз жакшы, бирок дин жөнүндө сүйлөп аткан болсо эле, баардык адамдан уга бербешибиз керек. Аманат. Тишиң ооруп калса, көчөдө бирөө кычкачын кармап отурса, «Мей, жулуп кой» деп барбайсың сен. А бирок диний маселеге маани бербей атабыз. Бетинде сакалы болсо эле болду, уга беребиз, кээде сакалы жок деле уга беребиз. Ал сакалды коюп койсоң, 2 айда сонун сакал болуп чыгып калат, аны билбейбиз биз. Адамдын сакалына карап же чапанына карап маани берет, жок, андай эмес. Анын чыныгы илим ээси экендигине карап биз туура маани беришибиз керек. Ошондо биз адашпайбыз.